Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Биз ошо Бишкектен бери келдик элек, анан ушу жаштардын майрамы болуп атыптыр, ушул жаштар ордосуна келгенбиз ошол. Рахмат, рахмат. Анан ушу Долондон келатып, биртке Долонбай ылдыш болуп, очкимди түшүрүп алып, че-то көп кишилер тааныбай жаттым эле ошол. Рахмат, рахмат. Болот, сен канча жылдан бери ырдайсың? Көп эле болду, төртүнчү класстан бери. Төртүнчү класстан бери. Бешинчи класстан бери. Өзүң тууралуу айтып берсең, каякта туулгансың, канча жаштасың, каякта? Биякта эле туулгам, Нарында. 15 жаштамын. Ошол тогузунчу классмын. Ленин номер ортончу номер төртүнчү Эсенкул Ибраимов атындагы орто мектепте окуйм. Элди дагы күлдүрөт дейт го, кантип күлдүрөсүң? Кээде могу тамашоого чыгам, ушу тамашоого чакырышат, анан ошо тамашоого барганда тамаша беришет, анан ошолорду аткарып чыгам. Беш бир тууганмын. Төртүнчүсүмүн. Ата энем болсо, атам болсо киномеханик, апам болсо медик, ошол. Тиги кантип үйрөнүп алдың ушул элди күлдүрткөндү? Кимден үйрөндүң, бирөө Элди үйрөттүбү? Жок, өзүм эле чыгып. Талантың бар, э?